Окууга тапшыруу үчүн сайтка кантип регистрация болобуз дегендер үчүн видео. Жаныңарга сөзсүз сертификат, талонуңарды алып алгыла. Андан кийин Гуглга кирип, мына ушундай адрести жазасыңар. Жазганыңардан кийин силерге атайын окно ачылат. Ал жерде вуз, пуз, жогорку анан орто окуу жайлар деп чыгат. Регистрацияны басасыңар. Басканыңардан кийин силерге инструкция жана ошондой эле регистрация кнопкасы чыгат. Ал кнопканы басасыңар дагы, кирсеңер, силер жазчу маалыматтар бар. Ошол маалыматтардын баардыгын паспорттун данныйларыңарга карап, жеке номериңерди, паспорттун номерин жазып чыгасыңар. ID, ИК дегендерди адаштыртпай жазгыла. Талон, сертификаттын номерин дагы жазасыңар. Анан андан кийин кодду алыш үчүн атайын Gmail почта жазгыла. Получить кодду жазсаңар, силер жазган Gmailиңерге код келет. Ошол жактан кодун алып, кайра бул жака жазасыңар. Жазгандан кийин өзүңөр атайын пароль ойлоп тапкыла. Ал паролду унутпагыла. Экинчи ячейкага ошону кайталап эле жазасыңар, повторить деген жерге. Анан бүткөндөн кийин зарегистрироваться кнопкасын бассаңар, силер уже регистрациядан өтүп каласыңар. Ийгилик! Суроолор болсо, комментарийлерге жазсаңар болот.